Байкабастык тууралуу. Бир тикмечи белек кылып ханга чапан тигиптир. Сүйүнгөндөн байкабастан хан тескери кийиптир. Өзүн көрүп, күзгүдөн хан ачууланат экен да, тикмечини уруп сабап, каарданып кириптир. Айыбым эмне? Мени сабап, белек үчүн урганга байкап кийгин, кооз чапан болмок беле мындан да. Оңдоп кийип, хан кубанып, өз айыбын билиптир. Тикмечинин акысына алтын күмүш тийиптир. Шашкан ишиң байкабастан кээде уятка калтырат. Шашкан калат уятка деп элде макал айтылат. Чындык сөз. Бир сопу келе жатса, эшек минип, суроо салат бир пенде карап күлүп: «Эшегиңдин буттары канчоо, сопум? Көрбөгөнмүн эшекти мындай күлүп». Сопакең эшегинен түштү дагы, бир, эки, төрт, буттарын кармап санап болгон соң, колун кагып, таза кылып: «Төртөө экен», – деди. Анан өйдө карап: «О, сопум, койдум эле тамашалап, түшпөй эле айтсаң не, жүрбөй санап». «Чындыкты айтыш үчүн, – деди сопу, – өзүң көр же кармап бил, эң оболу».